Бизге ошол 5-6 айга калбай бүтүрүп берсе да дагы жакшы болот деди да. Мамат Ахматов Баткен районунун Бозадыр айылынын тургуну. Ал 2 жылдан бери Бозадыр Баткен Бозадыр каттам менен эл ташып келет. Күнүнө болбоду дегенде 2-3 жол каттайт. Айтымында жолдун абалы кандай гана унаа болбосун тетиктерин жарактан чыгарат. 36 км 40 км'ге 80 сомдон катат бир адамга. Актайбы мына? Бир канетсиз бензин куябыз, бир канетсиз 300 сом, 320 сом пул калат бизге. Ошого айлабы жок, иш жок болгондуктан ушунтуп такси кылып жүрөбүз. Куда халаса асфальт бүтүп калса бизге конечно пайдасы тиет. Жолубуз оң болсо биз ана, например, ремонтторубузду мына кадовойду бир жылда бир кылабыз, 6 айда бир кылабыз. Эконом болот, ар айда кадовой кылабыз биз. Айыл тургундары бул жолдон кезинде Баткен, Лейлик райондоруна, жата калса Ош, Бишкек шаарларына да каттап турган. Кийин жаңы жол курулганы кароосуз калып, сел суулары бир топ зыянга учураткан. Эми мынтип тургундардын көптөн күткөн тилеги орундалып, жолду оңдоо менен кайрадан пайдалануу мүмкүнчүлүгү түзүлгөнү турат. Жыл деле ямышны ремонт болот, анан дан бузула берет, эми 40 жамак болуп бүттү. Анан быйыл Кудайга шүгүр, президентибиздин эмеси менен ушул жол эмеге кирди да. Азыр эми горячий асфальт болот деп мына жигиттер ушу эски асфальтты сыйрып основаниянын кылып, анан жаңы асфальт болот деп сүйүнүп отурабыз да. Баткен Бозадыр жолунун жалпы узундугу 30 чакырымды түзөт. Бул жолдо буга чейин чуңкурларды жамоо иштери гана жүрүп келген. Быйыл жолдун эң начар жана кооптуу делген 12 чакырымына жаңыдан асфальт төшөлөт. Буга республикалык бюджеттен 86 миллион сомдон ашуун каражат бөлүнгөн. Июль-август айларына чейин бүтүргөнгө план койгонбуз ошо 12 чакырымды. Быйылкы жылы ушул 12 чакырым жери жаңыдан асфальт төшөлүп, анан буюрса кийинки жылда титулдук тизмеге кайра кирип, Кара Булак айылынан Бужум айылына чейин каралып кирет да. Мындан сырткары райондун Төрткүл, Миңөрүк жолу жана Баткен шаарын айланып өтүүчү Баткен Карабак Чоңталаа жолдорун асфальттоо мерчемделген. Жалпысынан 30 чакырымдай жолго жаңыдан асфальт төшөлөт. Максатбек Акылбеков, Ала Тоо 24, Баткен облусу.